Менден кичине кээде карындаштар сурап калат да: «Турмуш курайын деп атам, кайсы сыпатына карайын? Намаз окуган балдар көп эле келип атат, эки үчөө келди, кимисин тандаарымды билбей атам», — дешет да. Мисалы, бир эки жолу ушинтип сурап калышты. Мен айттым: «Намазын окуйт, ага караба. Баардыгы эле намаз окуса, ал эмне, намазың менен сыймыктанбайсыңбы? Баары эле окуйт экен, кудайга шүгүр. Эмнесине кара? Бош убактысында эмне менен алек, ошону кара. Бош убакыт булар менен эле PUBGде отурса, болбойт ал. В общем, болбойт ал. Free Fire, PUBG, компьютер отурса, в общем, болбойт ал. Вообще жоопкерчилик жок анда, келечегин ойлобойт ал. Sony PlayStation отурса, болбойт. Келерден кечке футбол көрсө, келерден кечке UFC көрсө, мушташ, болбойт ал. Мечитте жүрсө, курста жүрсө, спортто жүрсө, тренингтерде жүрсө, китеп окуса, мына ушул ийгиликти жаратат. Үйрөнсө бирөөдөн, ушул бала ийгиликти жаратат».